3-бөлүм. Боордошторум, бир азыңар эле окутуучу болгула. Себеби бизге, окутуучуларга, сурак катуураак болоорун билесиңер. Баарыбыз тең көп күнөө кетиребиз. Ким сүйлөгөн сөзүнөн күнөө кетирбесе, ал бүтүндөй денесин башкара алган жеткилең адам. Мына, атка ооздук катып, анын бүт денесин башкарабыз. Же кемелерди алалык. Алар кандай чоң болбосун, кандай катуу шамал айдабасын, аны башкарган киши каалаган жагына кичине бургуч менен бура алат. Ошондой эле тил дагы денебиздин кичине мүчөсү, бирок чоң нерсени кылат. Байка, кичинекей эле от чоң токойду жок кылат. Тил – от. Ал денебиздеги жамандыкка толгон дүйнө. Биздин бүт жашообуз аркылуу жамандыкты таратат. Тозоктун оту менен бүт жашообузду өрттөп жок кылат. Адам баардык айбандарды, канаттууларды, сойлоп жүрүүчүлөр менен деңиз жаныбарларын башкарып келди жана башкарууда. Ал эми тилди эч ким башкара албайт. Бул ээ бербеген жамандык. Ал өлтүрө турган ууга толгон. Тилибиз менен эге атабызды алкайбыз. Ошол эле тилибиз менен Кудайга окшош жаралган адамдарды каргайбыз. Бир эле ооздон алкыш да, каргыш да чыгат. Боордошторум, мындай кылган жарабайт. Бир эле булактын көзүнөн шор да, шор эмес да суу чыгабы? Боордошторум, анжирден зайтун же жүзүмдөн анжир өсүп чыкпайт. Ошол сымал бир эле булактан шор да, шор эмес да суу агып чыкпайт. Араңарда акыл эстүү, түшүнүгү кенен адам барбы? Болсо, анысын пакиза жүрүм туруму, акылгөй момундугу менен далилдесин. Эгер ичиңерде ачуу көрө албастык менен өзүмчүлдүк жашаса, анда акылмандыгыңарга мактанып, чындыкты бурмалабагыла. Мындай акылмандуулук көктөн келген эмес. Ал жерден, күнөөкөр адамдан жана ибилистен келген акылмандуулук. Каерде көрө албастык менен өзүмчүлдүк болсо, тартипсиздик менен түрдүү жаманчылык да ошол жерде. Ал эми көктөн келген акылмандыгы бар ишенгендер эң алды күнөөдөн бошонгон, таза жүрөктүү, тынчтыкты сүйүүчү, момун, тил алчаак, башкаларга кайрымы менен жакшылыгы көп, ниети ак жана астейдил болушат. Тынчтыкты сүйгөн адамдар тынчтык үрөөнүн сээп, адилеттик жемишин алышат.